Çarşak alın. Tuktu. Ne? Ne kadar otuz kalda kardı? Gild alda kardı? Hey, bu bıltır kımız. Bıyıl kıgar. Bıyıl kıgar bolsa ne olup kurun? Bıltır smok. Tütün bolçu. Biz smoktan ayrıldık. Tarız taza. Tarız edişik bot. Ha, gelen de çok ceylen de. Kanayken. Бул жакта абанын тазалыгы тууралуу кеп болуп жатат. Эмесе биз сиздерге шаарыбыз ыштан кантип кутулгандыгы тууралуу айтып берелим. Албетте, бул бир эле эмес, бир нече факторлордон көз каранды. Эгерде кызык болсо, экрандан алыстабай туруңуз. Алгач эле статистикага көңүл бөлөлү, анткени 2021 жылы абанын сапатынын индекси 11.161 болсо, бүгүнкү күндө индекс 7ге барабар. Кызык. Анын сапаты кантип, эмне менен текшерилет болуп экен? В пяти городах. Кыргыз гидромет 5 шаарда, Бишкек, Ош, Токмок, Карабалта жана Чолпон Ата шаарларында абанын сапатына көзөмөл жүргүзөт. Мониторинг стационардык посттордо, автоматтык станцияда жана датчиктердин жардамы менен ишке ашырылат. Бишкек шаарында 7 стационардык пост, 1 автоматтык станция жана 50 датчик бар. Анда газ заттары, азот диоксиди, формалдегид ошондой эле чаң бөлүкчөлөр өлчөнөт. Мен мисалы датчикти элестете албай атам. Ал кандай нерсе болду экен? Ышты алдын алууда өкмөт алгылыктуу иштерди аткарды. Бишкектин экология маселеси жакынкы жылдары чечилет. Буга далил кала жээндеги жасалган жумуштарды айтсак болот. Эгерде буга чейин от казанда чийки, мындайча айтканда калориялуулугу 3900-дөн 4700'ү гана түзгөн кара кече көмүрү жагылып келсе, учурда калориялуулугу 5200'дөн 6000'ге жеткен Казакстандан Шаоркөл кара отуну жагылууда. Башкача айтканда жетилген көмүр толук күйүп бүтөт. Андан чыккан түтүн абага жеңил учуп тарап кетүүгө да жөндөмдүү. Ал эми жетилүүлүк көмүрдүн күйүшү начар, курамында ыстын көлөмү көп. Ушундан улам ыш абага тарабай топтолуп кайра эле жерге түшөт. Бул климатка жана калктын саламаттыгына терс таасирин тийгизет. Кара кече B3 сортундагы күрөң көмүр, ал эми Шаоркөл көмүрү D классындагы таш көмүр болуп саналат. Экөөнүн тең курамында кошумча заттар бар, бирок Шаоркөл сапаттуу келет, табыда күчтүү. Ого, мына бул жакта өзүңүз көргөндөй диванный эксперт эмес, адис өзү сүйлөп атат. Албетте, бизде деле байытылган көмүрлөр бар. Такыр эле биздики жарабай калды дегенге кошулбайбыз, бирок аларды алып келүүдө кыйынчылыктар жаралат. Этот уголь называется. Бизде калориялуулугу Шаоркөлгө туруштук берген таш көмүр отуну бар. Бирок түштүктөн Бишкекке темир жолдун жоктугунан улам аны КАМАЗдарга жүктөөгө туура келет. Ал процесс узак убакытты жана каражатты талап кылат. Кийинки эле аракет бул конуштарды газдаштыруу. Себеби конуштарда калктын көптүгүнөн улам көмүр тонналап жагылат. Андан чыккан түтүн абаны булгай турганы айдан ачык. Ошондуктан былтыр Бишкек шаарында 12 конуш газдаштырылды. Анда 12000'den ашуун жаңы абонент газ тармагына кошулду. Бул кадам көмүрдү керектөөнү болжол менен 12000 тоннага азайтат дегенди түшүндүрөт. Завершены практически. Бүгүнкү күндө борбордун 87% газдаштырылган. 2023 жылы 12 конушта иштей жүргөн. Бирок алардын ичинен Бакаята, Новопавловка жана Төкөлдөш сыяктуу конуштар толук газдаштырылган эмес. Ал жакта иштер улануда. Бул смогтун алдын алуунун бирден бир себеби. Ошондой эле Борбор калабыздын үстүндөгү бозорган түтүндү дизель майы менен жүргөн унаалар да күчөтүп келген негизи. Аны менен бирге алардан бөлүнүп чыккан зыяндуу канцероген, смола бул тери ооруларын өпкө оорусун жаратат. Мына ушул себептен чет жактан газ менен жүрүүчү 782 автобустар келип, микроавтобустар каттамдан акырындык менен четтетилип баштады. Автобустардын ар бири 4 кичи маршруттун ордун басат десек болот. Ошону менен биздин автопарк 3100'ün тегерегиндеги кичи маршруттук каттамга кыскарды. Жаңы транспорттордун келиши шаардын абасынын тазаланышына өбөлгө түздү. Чүй проспектисинде кичи автобус каттамдар кирбей калды. Бул эркиндиктен баштап жаш гвардия бульварына чейин. Биз дагы азыркы күндө электробус күтүп атабыз. 120 данасы келиш керек ушул жылдын аягына чейин. Келиңиздер. Эми көңүлдү ондогон жылдан бери күйүп келген Бишкек санитардык полигонуна бөлөлү. Анткени таштанды талаасы калабыздын абасынын булганышына бирден бир себеп эле. Мурун ал жай күн түн дебей түтөп, шаарды кара түтүн каптап турган. Эми полигондогу күйүү толугу менен өчүрүлдү.
Смог көйгөйү 10-15% чейин азайды. Андан сырткары, өлкө башчы Садыр Жапаровду демилгеси менен жашыл мурас долбоору боюнча сөз болуп жаткан полигондун айланасына 850 көчөт отургузулду. Жалпысынан калаага жана анын тегерегине 20 миңден ашуун бакты келди. Бул экологиялык коопсуздукту камсыздайт. Ушундай эле ыш мончолордо дагы кезигет. Себеби алар тегүү цехтеринен чыккан калдыктарды жагышат. Буга байланыштуу атмосфералык абанын булганышы боюнча текшерүүлөр жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө Борбор калаабызда 1039 тегүү цехи, 373 мончо бар. 747 цех менен утилизациялоо келишими түзүлгөн. Ага атайын калдыктарды утилиздештирүү боюнча инсинератор жабдысы алгачкы жолу сатылып алынды. Инсинератор бир күндө 20 000 килограммга чейин калдыктарды зыянсыз жок кылууга мүмкүндүк берет. Мен башында сөз кылгандай, мындан 3 жыл мурун Бишкек дүйнөдөгү эң кир абасы булганган шаарлардын катарына кирсе, өлкө жетекчилиги тарабынан аткарылган иштердин жыйынтыгы менен быйыл биз таза шаар статусундабыз. Эгерде буга чейин чет өлкөлүк жана ата мекендик маалымат булактары Бишкекте абанын сапаты начар деп эле байма-бай жазып келишкен болсо, быйыл бул багытта жарыяланган маалыматтар аз.